Оштогу балабакчадагы баланын зордукталышы боюнча дагы бир шектүү кармалды. Буга чейин шаардык милиция 6 жаштагы балага сексуалдык зомбулук көрсөткөн деген шек менен 20 жаштагы селсаякты кармаган. Ал тергөөдө көрсөтмө берип кылган зөөкүлүк ишин мойундаган. Бийиктиги 3 метрден жогору 4 метрге жакын болуп турат. Бул жерден эч кандай бир декени алып чыгыш эмес, өзү дагы кирип кайра чыга албай турган даражада бийик. Тергөөдө белгилүү болгондой, селсаяк дубал тосмодон ашып өтүп, балага кол салгандыгын билдирген, бирок бакча жетекчилиги мындай зөөкүлүк ишти ишке ашыруу мүмкүн эмес дейт. Анткени бакчанын ар тарабында байкоо камералары орнотулган. Мында улам камерага эч кандай шектүү киши көрсөтүлбөгөндүгүн жүйө келтиришет. Бардык кирүү ходдорунда видео көзөмөлдөр коюлган, себеби жетөө бар. Андан кийин дагы ата-энелер эртең менен кабыл алганда сөзсүз келип, ар бир тайпада өзүнүн бир китепче ачып койгонбуз. Ал китепчеде кол коюу менен ата-энеге тапшырып, кайра алып кетип аткан учурда кол коюу менен алып кетишет. Тергөөдө бир нече адам суракка чакырылган. Жабырланган баланын айтымында зөөкүлүк аракет күзөтчүнүн бөлмөсүндө болгондугун билдирген. Ал себептүү сурак бергендердин басымдуусу күзөтчүлөр. Ал аяк сурак берүүгө чакырылгандардын бардыгы милиция тарабынан ыдык көрсөтүлгөндүгүн айтышат. Мында улам тергөөдө ишенбөөчүлүк көрсөтүүдө жактоочу болсо, бул багытта Оштогу уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү башкы башкармалыктын тергөө тобу карасын деген сунуш келтириптир. Бирөө алып келди, башка жактан ал мойнуна албай кетти. Экинчиси мойнуна алып алды эле. Бомж жана 20 жаштагы бала. Бирок дагы үчүнчүсүн камап атат, ал дагы мойнуна алган экен. Билбейм эми ал жерде бир эле үчүнчү адамды ошол охрананын бир туугандары деп атат. Пока ачык айтпай атышат да. Экспертизанын жыйынтыгы эми бардык жыйынтыгы чыга элек. Бала жакшы эле ага кандай айтсам керек, зыян келген эмес да. Зыян келген. Но зыян келгенге аракеттенген. Ал точно болгон. Зыян келгенге аракеттенген адам болгон. Бирок садиктин ичинде мүмкүн эмес болуп атат да, садиктин ичинде. Ал башка жакта болушу мүмкүн деген ойдобуз да биз. Бала бакчага коюлган күзөтчүлөр атайын окуудан өтүшөт, анда балдар менен кандай мамиледе болуу башка орунда дешет. Бирок мындагы кароолчулар менен камсыздаган агенттик бала бакча күзөтчүсүн айыптоо туура эмес экендигин билдирет. Ал дагы зөөкүлүк иш бакчадан тыш болгондугун божомолдоодо. Ал эми окуя болгон күнү бала соо ата энесине тапшырылган экен. Заборлорун кайрадан карап чыгып, зымдарды, тикен зымдарын тартып, заборлорун бийиктетип, камера наблюденияларды коюп 24 саат бою тартат, 6 айга чейинки диск менен. Ошого таянып айта алам, биздин садикке эч кандай чоочун киши кирген эмес. Кылмыш биздин садикте болгон эмес деп эсептейм. Бакчадагы бачабаздыкка шектелип, кечээ күнү дагы бир жаран камак алынды. Ал эми тергөө учурунда кысым көрсөтүлүп жатканын шаардык милиция четке какты. Тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн азырынча эч кандай маалымат айтылбай тургандыгын билдиришет. Ал эми кармалган экинчи шектүү дагы суракта. Балдарды зомбулукка кабылышы боюнча козголгон кылмыш иштер көпчүлүк учурда аягына чыкпай калгандыгын акыйкатчы билдирген. Анда башкы прокуратура киришип, кайрадан иштер жанданган. Жыл башынан бери 127 бала сексуалдык зомбулукка кабылган, алардын 95% жакындары тарабынан экендиги аныкталган. Өспүрүмдөргө карата сексуалдык зомбулук көрсөткөн жагдайларды аныктоо кыйын болуп жаткан адистер тарабынан айтылып келет. Ал эми аларга карата мыйзамда 7 жылдан 20 жылга чейин жаза мөөнөтү каралган. Ал эми коомчулук бул жазаны дагы катаалдаштырууну сунуштап келет. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Мамайтисаков, 7-канал, Ош шаары.